Ерте замалардан келген биздин халктын адеттери бүгүн жашообузда орун алгалай келеди. Аланы кар куруда сабилиге кичеликтен сиңдирге, үрөтүргө күрөшкөле турадылар школлар устазлар. Быйыл Огары Теберди орто школда халк адеттери фестивали болду. Бери бүтөө Карачай районунун орто школдорунун соктолору келген эле. Аланы кар бүрөдө кесилери куллары менен технология дерсет эткен Карачай, Арбаз, үй кийимле, күйүзле, кийизле этип келтиргенле. Аланы школда көрбүчке салганла. Бундай улуу көрбүчтө курдук орто школунун соктолору ва кесилердин устаздары менен кулчаларына Мурат агач үчүктүү макетин келтиргенле. Коллективная работа дейли мына. Коллективная десе талайдан бир кешилеген. Бурунда үйлөнүн мамматына күчүк өткөндө бир жаңгыз адамды кары жетмеген кесин. Коншула тийри ба жууклан ичинде. Унутула барган ашка адеттери бизди биз таймаздан өсүп келген сабийлиге айткалай турбай керекпиз. Анын себепли эткен иши бизди аңга багышлабады. Эткен биз жаратыр десеңиз ишленген архитектура жаны кодайтырга болук махаба. Үйүнүн кабыргасы 8-9 томуралдан этилген. Бир кабымды айталла Карачай үйүнүн фундаменти болмойт деп. Фундаменти болгон эткен чырактан эткенде ул жердин түбүндө болгон. Аны жапкан эткенде, анын үстүндө ул тамалын үстүндө өстүрүп маблайрак эткенде. Үй эки бөлмөдөн куралганда болгон, жаңгыз бөлмөдөн куралганда болгон, түрлү түрлү болгон. Артык улду болмогондукка неси да жараш болгон. Эшилген ожогу, керкилген эшиги башыла түбүндөн билесиз да, керкилгенге салып койгондор. Күйсүз эткенде. Башында топурагы калың болгон. Топрак басканды күчүк сейсмас бөйкү да болгон. Жер тебренгенге да раштан жылы да жылы. Аны себеп кес алын этмеген деп билип ал эткенде жерине көрө. Бурун адетин унутмазга кайдым. Ата бабасы эмне иштегени, калай жашаганы, эмне бакечмени, турмуш болму, баары фольклор жаны, тарих жаны ошо бирге көп жатты. Огары Теберди орто школунун кең залында сахнага чыгып сабили Карачай адеттерине эмне алада этилген таттуу хатларды көргөзөдү. Жаңы Карачай элинин орто школунун соктолору ва бурун замандарда тойлорда, башка кубанычтарда тепсеүлөрүн, оюларын да көргөзүлөт. Аланы көрмүчлөрү да кишиден арта калмайды. Карачай арбаз макетин этип келтиргенде, анын тышында да кийимле, кийиздери, күйүздери да көрүнөдү. Теберди да көргөзүүгө биз сабилер менен кураганбыз. Карачай милдетинин жашаганын көрсөтүүгө. Карачай милдет калай кийингенде, калай үйлөрү, калай үйлөрү болгон, калай арбаздары болгон. Карачай милдети бүгүнчө түрлү-түрлү кийимлери болмаган. Үч кат кийими болгон о заман. Үйдө арбазда кийген, тышына кийген, тойго кийгенде кийимлер болгон. Сабилерине биз аны кураштырып, көлөклөрүнө дери, күнжөклөрүнө дери, тыш кийимлерине дери тиккенбиз. Сахнада да аруу тепсеп кесилерин да иги көргүзүп, улу бага алып келген кышыклар бул фестивалына бек жаратканларын айттылар. Көп түрлүү сценалар салгандылар. Сөз үчүн биз Карачайны эртеден келген адеттерин, оюнларын салганбыз. Биз кесибиздин школдо да ар мероприятие сайын малай кесибизче затты этип салабыз. Школда биз көп түрлүү затлар этебиз. Карачайны эски адеттердин үстүнөн да көп түрлүү конкурслар болотла. Биз ар биринде да аланы ар жол сайын өчлү орунла алабыз. Биз мындан арда былай затларга өчлү орунла алга тирмеширекпиз.
Сахнада курдук орташколун соктолору бурун замалларда кыз чыгарууну салгандылар. Суу алырга барган кызды башына жамшына атып, ат алына алып үйгө келтиредили. Алай кызды адамлары аны эштип, саут саба алып арбазда даур этип үйгө кирге мурат этедили. Курдуктан келген жашлавла кызла бурунгу адетле биле бүгүнгү седирип барган адеттерин теңдештирип да көргүздүлө. Жашта теңдерин жийип, орайда айтып, кыз турган үйгө кирип келеди. Ресторанда бүтөөдө адатта бирден болдула. 2-3 саатыны бүтөө адатта этиледиле, анымла той ошалады. Дашорандык адеттерине этебиз да, саклайбыз да деп савиле кестери айттыла. Оган этилген затны бурундан келген адетлерин унутуп, токтоосуз команда бу орус адетлиге кетип барадыла, унутуп барадыла. Ол себептен жыл сайын ма бу мероприятиянын эткерлерине да бек разыбыз, бекиги этедиле. Сабиле дагы да милletimizde ару ашкы адеттери бешикке салган, биринчи атлам жыл толган, тойда тепсеу, куашлада хантлар салуу, алгыш этүү дагы да көп адеттерин көрүлдү. Бүтөөдө фестивалга 15 кол келип кесердин усталыкларын көргүздүлөр. Сабилени усталыкларын сүзгөлө Карачай районунун методика бөлүмүнүн кулукчулары була бирге көп сынамлары болгон устазлар келтип бага сала эдилер. Мы хотим детям передать и показать, что обычаи, традиции, промыслы – это значительная часть духовной культуры народа. И мы это должны сохранять и передавать следующим поколениям детей, которые придут после нас. Бу фестивальга карарга атала анала да келген. Огары Темирде көптөн бери жашаган уулу үйдөгүсү болгон Абай халланын азым кесинин көлүнө келгенин айтты. Бек разы мен мабыш колума. Маблайда жашайм ма. Сау болсунлар ма бу учительне кыйыллары да уулудум. Мусабиге биринчи дүйнө жашоону билдирге булалма. Аллах мабу Карачайынын мабу школларын да мабулла ишлерин да узакка бардырсын. Көрөмүз Карачайынын бурунгу жатчыкларын, жатчыктардын затларын үрөтүп, карнеге сиңдирип айта тураллады Аллах муратларын жетсин. Барын деттире турган мабу учительлерге, буларын да Аллах муратларына жеттирсин. Бүтөн Карачай школларын да Аллах оңуна салып барады, оңуна барып турса Аллах этсин. Токтола шалкыга чыккан көчүлдү. Тойда теке ойланда, тепсевлени да, истемени да көргүздүлөр. Карачай халкы көптү, Машлада ойлары, тойлада үчлө алырча ойлар да. Школланын кар бири
birer türlü oyunu alıp gelip Karakalan'ın alında kürgüzdüler. Oğarı tebesini orta şkolunu soktaları da festivalga ulu körmüş etkendiler. Alanın kaparların cetinçi klasını soktaları çomalanı Almir abla, çek kulanı Şamil Aytadla. Bu Karaçay'ın en bağlı canlı olduğu. Alanı kızla kesleri tigip, bek bağlatıp duralı. Layda da çöpularımız, kaşıklarımız, kalaklarımız, ayranı yaklarımız. Alanı da caşla kesleri ağaçtan edip durandılar. Karaçay yaşa temirden usta boğalı kamalı işleye gel. Neme? Ha bu? Bunu bu müyüzden bozay çivçü yaralan sağut edip etkeli Karaçay'a. Bu ette duran kumandı. Bunu da Karaçay'a bir köp su taşırga yaralandı. Bu teribir. Bunu Karaçay'a koşuğa zatka kiyip nemetip soğalı ala koyunu tersinden işletilmeli. Bu seneydi bunu tereklerin tabrak yerlerinden alıp sene getirdi. Alına da müyüzlerini salıp tap boğuça. Piçenci yarğa yaraşandı. Oğarı teberdi orta şkolun direktörü tekeleni Hasanat, direktörün zemeşte teli koçkarlanı Emir, köp kıyın saladıla sahibilerini Ariukhali'de üretirge, alanı bilimlerin teren etirge küreş edilir. Bütken işleri pek ulumağın alıştı. Biz razı biz rayonun administrasyasına, bizim şkolunu sayılar bu kadar milletini, bu kadar sahibini, iki işlerin her elden, rayonun her elinden gelgendire de, sahibiyle de ulula da, Karaçay adetlerini, Karaçay namısını, adetini köküzürge de, barına da razı biz sahibilerini bulay kurap, sahibilerini bulay iki zatların, iki zat koretkellerini. Bu saatte bulay festivalle, bulay işleyet mesele, yıldan yılga bizim historiyamızda, adetimizde namısımızda unutulup paradı. Sahibiyle kesleri, sınada kesleri köy güzelli, kesleri aytadıla, kallay bir yartın hak etkenin bizim tradisyalarımızda, işlerimizde. Ala kesleri burun zamanda kalay boğandı, bu saatte kalay boşlanıp kalgandı, kesleri köy güzel turalla. Biz barımızda, ustazla da, şkolla da barımızda köy sabiliğe anlatırga gerek biz. Gitçelikten mabu zatını üretirge, eskiden kalgan zatlan, historiyamızdan kalgan, ma bugün köp balladan başlap, beşikleden başlap köp zat keltirgendile. Ala bar da unutulmazlık zatlala sabili kesleri alanı közleri bile körüp kesleri tutarga gerektile. Festival köp zamanına bardı. Ahırında var. Yaşlı kızla da eşik alına çıkıp, tağılgan jau jüpke çıkıp, anda tağılgan sağalarını alırga küreştiler. Bu iş kıyındı. Alaybosu'dan yaş adamlarının kiçelikten jau jüpke çıkarga da üretirge gerekli. Zaman türlengenin bile adetli de yaşavuzda setirey bargalları körünüp duradı. Ağlarını unutmay, ösüp gelgen yaş tölge ürete barırga tıyışladı. Festivalini kurgan emda bardırgalığa va, açık süregimizden razılığımızı bildirebiliriz.